Азыркы мэрдин духу бар, эрки бар деп мактап атабыз. Ошол мэрдин духунан, эркинен пайдаланып эле Ош шаарындагы буга чейин бир дагы экс мэрлердин духу жетпеген. Мынау эмне мусор? Ал майдадан чыккан мусор окшойт. Бир дагы экс мэрлердин духу жетпеген жанагы Ош шаарына кире бериштеги Шакиров көчө менен наркы Фрунзеге бараткан жолдун кесилишиндеги эки заправканы, май куюучу жайды алдырдыңыз. Өтө сонун бул. Өтө бир кооптуу, ошол эле, ошондой эле кооптуу деп эсептелген мынау Черемушкада дагы мынау бир заправка бар да. Бул жагында окуу жай, бул жагында домдор, жашоочулар бар. Мына ушул кандай болуп атат? Ушул заправканы дагы бир шаардын четине чыгарып берсеңиз. Кооператив көчөсү болуп калат бул. Араванскийден чыгып келип, мына Черемушкадан Западныйга өткөн тарабы болуп калат да. Мына ушул жерден военный часть бар да, буну баарыңыздар жакшы билесиздер. Мындай узун кылып тосуп алган чек арасын. Бул эми канчалык мыйзамдуу, кызыл сызыкка чыкканбы, чыкпаганбы, аны албетте генпландан жетекчиликтер көрүш керек. Бирок мен ойлойм, мына мамлекеттик мекемелер дагы азыр ушундай иштер жүрүп атканда башка адамдарга, жарандарыбызга үлгү болуп, эгерде ашыкча жака мамлекеттин жерине чыгып кеткен болсо, өздөрү бирип эле алып койгону жакшы. Азыр бул жагы бир аз наракта болот экен дагы. Мына кире беришинен келгенден кийин ичкери тарапка кирген да, мына забор ичкери тарапка кирген. Ошондо линия ушул жерде болгон болсо, урматтуу мэр, мына ушул Черемушка, Кооператив көчөсүндө дагы бир до конца туруп берсеңиз, жакшы болот эле. Мына чыгып кеткен да бул жакты. Бул жактан азыр Черемушкадан эгерде эртеге мына жаңы базар деп атпайбызбы, жаңы базар ачылган болсо, мына ушундай, мына кайсыка Альмайда кафеси экен. Ушуну до конца толук алып барып туруп бир жол салып берсе, себеби эртең базар ачылган болсо, бул жер тыгын болуп калат да, жаңы базар ачылган болсо. Кандай деп ойлойсуздар? Мына ушул жерде дагы Кооператив көчөсүндө бир мындай снос болуп же мындай бир текшерүү болгонун мындай көрбөдүм да линияны боюнчачы. А эгерде мына жерден дагы бир катар жол ачылган болсо, как раз мына жаңы базар жака кетет да. Бул жакта базардын баардыгын тыгып салдык да. А мына кеңеш тарапка машина базарды дагы тыгып салдык, Тешик таш базарды дагы тыгып салдык. Эртең мына ол базар түшүп атат. Бул жер базарлар ачылгандан кийин тыгын болуп жатып калат, достор. Ошон үчүн ушул жерде дагы бир текшерип койсо деген ойдомун да. Имараттар кирип чыгып, кирип чыгып, мындай бардак болуп кеткен да. Мына ушул жерден түп түз кылып алып келген болсо, мына жакта узунунан бир сонун, бир кенен бир жол түшөт. Урматтуу мэр, урматтуу мэриянын кызматкерлери, сиздерге сунуш катары.